Алло. Алло, шеф. Э, Убайдулла. О, шеф. Расул келдиби? Жок. Келе, мына кирип калды азыр. Э, жаман кечиктиңер го ишти. Ишти кылыш керек да буяка. Иштеген келдиңерби? Келдиби азыр? Азыр мына кирип калды, шеф. Азыр. Өзүм эле барып сүйлөшөйүнчү азыр. Убайдулла. О, шеф. Э, кана шерик. Э, өз иштейсиңерби, иштебейсиңерби? Ишти аркага тартып бүттүңөр го, анан кечигип жүрөт эй. Азыр где-то келди уже. Шеф. Бе, бар, кийинип калып, чакыр тез тез бияка. Э, Расул. Не кылып жүрөсүң, досум, эй? Баспайсың бе? Болбойсуңбу? Ушунчалык катуу адамбы, досум? Досум, буйруган көрөсүң, шеф, братан. Нефтерде жүр, досум, басчы, тезирээк басып койчу. Бол, э, бол. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай? Ассаламу алейкум, шеф. Алейкум ассалам. Э, мен сен кечигип жүрөсүң, эй. Шериң убагыда келип, даже 5 минут алдын келип мына жерде иштеп атат, эй. Сен биринчи жолу эмес мына кечиккениң. Уктап калыптым, кечире, шеф. Жок, уктап калыптын, уктап калыптын. Укташты, жыйыштыр эми сен мына жерде иштегени келгенсиң Москвага, иштешиң керек сен, эй. Биздин мына жерде эми отчет тапшырышың керек мына жердечи. Жетишпей атам Кече азыр. бир аз кечигип кеттик, шеф, чын. 10-15 минут эле кечиктим го. Жок, майли, 10-15 минут, бирок дагы бир жолу кетсең, же уруп берем, же иштен кетесиң, эркекчечи. Ха, шеф. Ассаламу алейкум. Иштегиле, иштеген келгиле. Мен. Шеф, мына карасаңыз, уруп ем, иштен кетесиң деп. Бул жерде бири бирибизге кыйын болбойлу, шеф. Сиз деле кыргызсыз, мен деле кыргызмын, сиз деле мусулмансыз, мен деле мусулманмын. Сиз эмес, шеф, сиз эмес. Капа болбоңуз. Сизден кыйын дүйнөнү башкарган Сулайман алейхисалам деген пайгамбар болгон. Ошол пайгамбар дагы кичик пейил болгон. Адам болуп жашап, айбан болуп жүрүп, жырткыч болуп өлбөш керек. Адам сыфаттан чыкпаш керек, шеф. Бул да адам баласы, мен да адам баласы, сиз да адам баласы. Жылуу жумшак сүйлөсөм, уруп ем деп. Сиз кудай эмессиз, сиз өзүңүздү кичине эле муну ишкананы ачып алып, сиз өзүңүздү кудайдай сезбең. Сиз өлсөңүз дагы, могу дүйнөңүз сиз менен кошо кетпейт. Сиз деле бир ак кепим менен кетесиз, мен деле ак кепим менен, бул деле бир ак кепим менен кетет. Ошону эч качан унутпаң. Ошону эч качан унутпаң. Бул дүйнөгө келген максатыбызды унутпайлы. Көңүл кымбат эң барынан, шамалга да чөгүп кетчү нерсе. Ошондуктан, шеф, бири бирибиздин көңүлүбүздү калтырбай, жылуулук менен, жумшактык менен мамиле кылсак, баардыгы жакшы болот. Баардыгыбыздын бул дүйнөгө келген максатыбыз, адамчылык сыфаттан чыкпоо, шеф. Менден келсе кечирип коюңуз. Бирок анда уруп ем деп өзүңүздү кудайдай сезбеңиз, шеф. Адам адамдан коркпойт, бир кудайдан гана коркот. Саған айттым ғой, Алланың құдіреті шексіз деп.